Салам алейкум, достор! Бүгүн биз бул видеодо эч нерсени сүйлөшпөйбүз да. Ассалам алейкум, достор! Бул видеодо биз сайттарды заказ алып, кантип иштеп кете алабыз, ошол боюнча сүйлөшөбүз. Негизи курсту бүтүп же болбосо бүтө элек жатып деле бир IT компанияга иштеп кетсе болот же болбосо өзүңүз заказдарды алып иштесеңиз болот. Заказдарды алып иштөө үчүн сизде кийинки нерселер болуш керек. Биринчиден, сизде сүйлөшүү жөндөмү болуш керек. Эгерде жок болсо, сиз эки жака көбүрөөк чыгыңыз, көп адамдар менен сүйлөшүңүз и китеп окуңуз. Экинчиден, сизде ошол заказды, сайтты жасаганга өзүңүздүн жөндөмдөрүңүз болушу керек. Эгерде сиз ошол заказды өзүңүз аткара албасаңыз дагы, башка бирөөгө берип, ошол проектти аягына чейин бүтүрүп беришиңиз керек. Үчүнчүдөн, сизде сабыр, мындай айтканда, эрк болуш керек. Ошол заказ бүтпөй атса, ар кандай көйгөйлөр чыгат, ар кандай нерселер болуп кетиши мүмкүн. Ошол үчүн бир проектти, заказды алгандан кийин.